Assalamu alaykum hurmatly mekendeshler, jana Baytu kanal katılımcıları. Bugün 23 yanvar 2022 yıl. Özgön mal bazarındayız. Bugünkü şarjda Özgön mal bazarından Jayma bazardan malumat vermekçiyiz. Anıktan biz menen birge bolup turuңуздар. Buyursa hazır katar. Mına maylardын eң arzаны канча болот эже? 5 litr толугу 600 сом. Мына көк крышкалар, а? Пактамайлар 530 сомдон болот дейт тугандарына. Била, эмелер арзанчылык боло баштаган окшойт. Катар сап көтөрөлө. Алмалар канчадан болот ака? Килограммы. Мына кызылдарчы? 50дөн. Кызылдар 50 сомдон дейт. Майлар канчадан болот эже? 630 бар. Налар бар? 630. Налар? 580, а? Бул пактамай. Пактамай кеткендар. 530 сомдон. Картошкалар канчадан болот эже? Ой эже. Эжеке картошкалар. 40 сом. Сабыз? 30 сом. Пияз? 25. Кызылчалар? Мыналар тегиз эле 35 сомдон, а? 20 сомдон түрктөр. Жакшы. Мына 100 сомго 3 кг алма. Анар канчадан болот анар? 80 берип атат. 80ден. Мандарин? Мандарин 80 мандарин. 80 сомдон мында. Курматчы? Пакет 100 сом 5 кг. 60 сомдон. Мына пакет 100 сомдон. 5 кг. 5 кг тоннарына. 100 сомдон да. Бийкан. Жалпакташтын бийканчылык. Булар мына мал базарга келип турганда өтүп турар экен. 450 сом, а? 450 сом. Мыналарычы калыңдары? 1000 сом? 1000 сом экен тондар. Ичинде мындай мех бар, 2 кабат экен. Калың. Жей бересиздер. Колбаса канча болот эже? Yok, özünle kalmasan özünle. Kaç ödedin? Bilmem. Sabah ben alam da. Kaça? 100 som eken düştü. Bunlar hürmü 8,5 bin som. Kemi var. Gösterip paldı. Az. Bunda bir kameraya koyup koyar, işin gösterip eken ana. Mına. Görüp abi. Görüser o şol jakta turgan akabız görüp atdı. Ha. Bundan o şakta görüser. Жақында да келіп тұрғандар. 8,5 мың сомдан да отатындар. Кем бар екен. Шындай. Жақсы соданыздар берсін. Туғандарына балықты түрі келіп тұрмайды. Қанша отатқан бұлар? 1 емес, а? Жеу, а? Мынау қарасар? 150 сом, килограмма. Мынау чықон? 150 сом. Барды өлі 150 екен. Килограммынан. Шындай болады. Алмалар қаншадан екен? 25-30 сом. 25, мыналар 30 сомдон дейт чоңдары. Мынашындай. Кызыл алма канчада? Кызыл алма. Ассалам алейкум. Жакшы. Кызыл. Жок, мен аны алып аттым эле. 50 сомдон таза алма, а? Нокат. Нокат алмасы экен. Алмасы 50 сомдон. Мына уже читурда жакта. Не? Сонарына таза пактамай келиптир. 500 сомдон 5 литр, а? 4,5 литр дейт ана. 500 сомдон болот. Жакшы, содан алып. Тонар мына ошол дробилкалар бар экен, мындай өтө заводская эле жасап коюптур тонар, келтириптир жокчу. Законный 20 000 сомдон деди, а? Неме жем тартып көрдүңүзбү? Баарын ичин көрсөңүз, универсал. Жерде алган агаларыбыз бар экен, сонун экен дейт. Иштеттам дейт, дадил дейт. Мына көрсөңүз. Бирок мындай заводская сонун жасап коюптур. 20дан тегиз, а? Номерді айтып қойшы бака, қызығып болғандар болса? 555 64 75 91. Дағы бір айтып қойын. 64 75 91. Ушул номерге байланыс жасап тұрғандар. 20 000ден кәмі бар бұйырса. Аз мас кәмі бар. Бұйырса байланыс жасап тұрғандар. Жоқ, заводский болып кетіріп тұрғандар. Тұрғандар, дробилка сұрағандарға Өзгөн базарына ушул дробилкалар шығыптыр. Бұйырса, бұлардағы істерге жасап та өшеткен. Көріңіздер. Бұл универсал бұл деле? Универсал. Нолар деле, а? Көріңіздер. Жем, чөп, макапаяқ барын тартып өресет қондарына. Сен көріңіздер бычақтарын. Қаншадан ем макам нолар? 23-тен. Мына чоңыча? 25. Бұл меріз айтып қойып, да жасай өресіздер де кө, а? Ава. Да жасай өресіздер бі? Да жасай өресіздер бі? Мына ала беріңіз, мына. Бұл меріз айтып қойып, ба? Мына ала беріңіз. Yok. 73 meden 79 58 04 номерine байланış жасап тұрғандар. Сол
дробилкага байланышып, агаларыбыз менен да сүйлөшүп алсаңыздар болот буйса. Мына мына ушул арпа саманды 320дан алыптыр. Çöp presti 360 lira baka? 360'dan çöv. 360'dan çövü getdi doğanlar. Mına prester. Pazarda şulu bolot, satып алынган баалары тоңдар. Мына ушул жактан азыр абалар түштү болот. Жага жабылсын да. Көрдүк. Биз азыр катар бааларды сатып берген аркалабыз. Анда мына ушул çöp пресс 380 айтылышы 370'den берип атабыз дейт. Çöp пресс. Сондар мына ушул эспарсат 370 сомдон бери берейин деп атат экен. 50 уштук калды дейт. Акыркысы. Ушундай болот. Сондар мына ушул лабого эспарсат чөп жүктөп атат экен. 400 сомдон кетти, сатылып алыптыр. 400. Сондар мына ушул беде болушу 400 сомдон дейт. Беде пресс. Көрдүк, катар бардыгы беде пресс. Болушу 400 сомдон. Ушундай болот. Сондар мына ушул арпа пакал саман 340 сомдон болуп атат экен пландар. 340 сомдон бир пресси сатылып атат. Сондар өзгөндө көмүр, жана маркайдын көмүрү 6 сомдон килограмм болуп атат экен пландар. 6 сомдон берип атабыз дейт. Сондар мына ушул кумбелдин көмүрү экен. Бул 5 сомдон болот экен килограммы. Ал эми мына ушул таш көмүрдүн көмүрү 6 сомдон берип атабыз дейт мыналар. Таш көмүрдү мына. Мына таш көмүр. Ушул жерге келе бересиздер туугандар мына. Мына ушул Dixi деген магазинге келип, ушунун алдына келе бересиздер туугандар. Көмүргө. Мына урматтагылар, буюрса бүгүн биздин каналдан сиздер эме базар оозундагы могул жерде жайма базардан маалымат алдыңыздар. Баарыңыздарга ден соолук, тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.